Урунтуу делинген окуялардан кабар алыңыз, алардын кыскача мазмуну. Кыргызстанда күзүндө конституцияны өзгөртүү боюнча референдум өтүшү мүмкүн. Баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору жогорку кеңеште даярдалып жатат. Ал эми түрк бийлиги жүздөгөн жалпыга маалымдоо каражаттарын жабууну улантууда. Бул арада аба майданда генерал-майор Шенер Топук кармалды. Сауд Арабия бийлиги ажылыкка даярдалып жаткан былтыркы тепсенди болгон жерде 1000ден ашуун көзөмөл камераларын орнотуп баштаса, Орусиянын аскерлерине сарптаган каражаттар триллиондорду чапчууда. Мен Айгерим Жаныкул алдагы мүнөттөрдө бул кабарларга кеңири токтолом. Адегенде Кыргызстанда болгон кабарлардан баштасак, баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору жогорку кеңеште даярдалып жатат. Бул жөнүндө жогорку кеңештин социалдык демократиялык партия фракциясынын жетекчиси Иса Өмүркулов жергиликтүү маалымат агенттиктерине билдирди. Айтымда тийиштүү мыйзам долбоорун жогорку кеңештеги СДПК, Кыргызстан, Өнүгүү Прогресс, Республика Ата-Журт фракциялары талкуулап жатышат. Ал жакынкы күндөрү бир айга коомдук талкууга коюлмакчы. Референдум ушул жылы 30-июнда кабыл алынган референдум жөнүндөгү жаңы мыйзам боюнча өтөт. Аталган мыйзам сентябрдын башында күчүнө кирет деп айтылууда. Баш мыйзамда өзгөртүүлөр бир нече беренелерге каралган. Өкмөткө, сотко тийиштүү жана башка беренелерди өзгөртүү пландалууда. Мисалы, акимдер дайындала турган кызмат болот, ошондой эле премьер-министр жана вице-премьерлер өздөрүнүн мандатын сактап кала алышат. Башка кабарлардан Кыргызстандын муфтияты мусулмандарынын дин башкармалыгы быйылкы ажылыкка берилген квотанын жалпы саны 3685 экенин маалымат жыйында билдирди. Зыяратчылардын бул жылкы ажылыкка болгон сапары 16 августтан тарта башталмакчы. Быйыл ажылыктын баасы болсо $2600 түзгөнү маалым. Ошондой эле ажыларды Мекке-Медина каттамы боюнча акыркы үлгүдөгү автобустар ташыйт. Аларда Сауд Арабиянын коопсуздук органдары ажылык сапардын аткарып жаткан аймактарга тыгындын жана адамдардын бири-бирин тебелеп кетүүсүн алдын алуу максатында орнотулган көзөмөл камералардын санын көбөйттү. 2016 жылдын 24 сентябрында Курман-айт күнү Мина өрөөнүндө чоң шайтанга таш ыргытуу амалдары учурларында зыяратчылар тепсенде калышып, акыркы маалыматтар боюнча 2200 киши курман болгон. Сауд басылмалары муну акыркы 25 жыл ичиндеги эң кандуу ажылык деп атаган эле. Жаңылыктар уланта, Орусиянын аскери чыгымдары өткөн жылы 48%га жогорулаган, башкача айтканда 2,5 триллион рубльга көбөйгөнү тууралуу маалымат Бириккен Улуттар Уюмунун куралсыздануу башкармалыгынын сайтында илинди. Ага ылайык деңиз аскери күчтөрүнө 700 миллиард рубльга көп мурдагы жылдарга салыштырмалуу ушунча суммада көп бөлүнгөн. Ал эми Орус бийлиги болсо Сирия аймагында жүргүзгөн операциялар үчүн 33 миллиард рубльдин тегерегинде каражат сарптаган. Эске салсак, НАТОго мүчө Европалык өлкөлөрдүн коргонуу чыгымдары акыркы 10 жылда биринчи ирет көбөйүп жатканын уюмдун баш катчысы Йенс Столтенберг британиялык гезиттерге да жарыялаган маегинде белгилегени бар. Балтика өлкөлөрүнөн Латвия мисалы быйыл коргонуу бюджетин 60%, Литва 35%, Эстония менен Польша болсо 9%га көтөргөн. Былтыркы жылдын жыйынтыгы боюнча Кытай, Франция менен Британиядан ашып биринчи ирет экинчи орунга чыккан болчу. Орусия болсо 5-чи орунга илинген. Кептеми Түркияга бурам. Учурда Анкарада 130тан ашык жалпыга маалымдоо каражаттары аскери төңкөрүлүш аракетинен соң жабылды. Алардын катарында Хизмет уюму тарабынан каржыланган Феза холдингинин алдында иш алып барган Джихан, Заман жана Тудей Заман басылмалары дагы бар. Аларда түрк маалымат каражаттарын ырасташынча 26 июлда Бириккен Араб Эмиратынын Дубайдагы эл аралык аба майданында генерал-майор Мехмет Бакир жана бригадалык генерал Шенер Топук кармалды. Алар 15 июлдагы ишке ашпай калган аскери көтөрүшкө катышкан деп шектелүүдө. Мехмет Бакир Түркиянын Оганстандагы аскери тобунун, ал эми Топук болсо Түркиянын жөө аскерлеринин дайындоо боюнча бөлүмүнүн башчысы болгон. НАТОнун Оганстандагы өкүлү Түркия аскердик тобу өз миссиясын аткарып жатат деп билдирип, башка комментарий жасаган жок. Ал эми дин аалымы учурда Америка Кошмо Штатында жүргөн Фетхулла Гулен Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдогандын авторитардык режимге умтулууда деп айыптады. Мындай пикирин ал Нью-Йорк Таймс гезитиндеги макаласында билдирген. Каналдан которулбай туруңуз, кийинки бөлүктө айта турган бул кабарлар калды. Англиялык окумуштуулар дүйнөдөгү бою узун элдердин рейтингин жарыялады. Соңку 1 кылым ичинде дүйнө калкынын бою өскөн.
Өлкөдөгү дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия диний жаатындагы билим берүү боюнча концепцияны иштеп чыкты. Кандай өзгөрүүлөр камтылган? Берүүбүздөн көрүңүз. Кыргыздын оймо чийимлери бир китепте сыйкырдуу оюлардын сырлары тууралуу бир нече мүнөттөрдөн соң кайрылабыз. Англиялык окумуштуулар дүйнөдөгү бою узун элдердин рейтингин жарыялады. Ага ылайык жер жүзүндө бой десе бою барлардын тизмесинде голландиялык аялдарды атасак болот. Алардын орточо боюнун өлчөсү 186 сантиметрден ашат. Ал эми тескеринче бою кыскараак адамдардын боюсу 159 сантиметрден ашпайт. Алар Гватемала жана Йеменде көбүрөөк. Ошентсе дагы Иран жана Монголия, Казакстан элинин мамлекеттеринде жашагандардын бою болсо соңку 100 жыл ичинде 16 сантиметрге жогорулаган. Ал эми кыргызстандыктардын бою болсо орточо эсеппенен 160 сантиметрден 170ке чейин жетет. Окумуштуулардын белгилешинче планетанын жашоочуларынын бойлорундагы өзгөрүүлөр тамак аштан, айлана чөйрөдөн, ошондой эле экологиялык тазалык, жүрөк кан тамыр ооруларынын төмөндүгүнөн улам өзгөрүлгөн. Ошондой эле соңку бир кылымдан бери ааламда жашаган адамдардын кайсы бир өлчөмдөгү бойлорунун өсүшү дагы ден соолугуна кам көрүү, тазалыкты сактап жашаганга, ошондой эле өздөрүн кароого үйрөнүп жатканы менен дагы байланыштырышууда. Башка кабарлардан өлкөдөгү дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия диний жаатындагы билим берүү боюнча концепцияны иштеп чыкты. Учурда долбоор коомдун талкуусуна коюлду. Мында жаңы реформанын сунушталып жатышы соңку кездери исламдын туура эмес бурмаланып элге жетип жатканына себеп болгон. Сегодня очень важным направлением по религиоведческому образованию это внедрение. Бүгүнкү күнү мектептердеги дин сабактарына диндин маданиятынын тарыхы тууралуу курстарды киргизүү негизги багыттардын бири. Ушул жылы биз билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте 10дон ашык мектепке пилоттук долбоорду киргизүүнү пландап жатабыз. Андан кийин гана ал сабактар Кыргызстандагы бардык мектептерге тарайт. Проводить его пилотирование или апробацию. Жарандык активист Сибат окуу жайынын бүтүрүүчүсү Төлөбек Нурдинов менен дал ушул теманын айланасында кээ улантабыз. Төлөбек мырза, кош келипсиз биздин каналга. Айтсаңыз, учурда мына Түркияда аскерий төңкөрүш уюштурган деген айып менен Гүлендин тарапкерлерине куугунтук жүргөндөн бери Эрдоган башында турган түрк бийлиги өз өлкөсүндө эле эмес, башка өлкөдөгү Гүлендин тарапкерлерине да куугунтук жасоого аракет кылууда. Сиз мына Сибаттын бүтүрүүчүсү катары ушундай басымдарга жана айыптоолорго кандай ойдосуз? Эң биринчиден мен Туркияда 10 жыл окудум, 10 жыл жашадым. Мен ал жерде түрдүү элдин бардыгын көрүп чыктым да, аябай динге ишенген менен аябай Ататүрктү сыйлагандарын дагычы. Эми Туркияны карап көрсөк, ошол географияда Туркия болобу, Иран болобу, Ирак болобу, бардык жерде дин деген саясий курал катары колдонулуп келген да. Эми саясий курал катары колдонулуп келген бул туура эмес нерсе экенин Ататүрк көрүп туруп, динге таптакыр тыюу салып салган, мамлекеттик иштерге кийлигишпесин депчи. Анын тыюу салынганы менен бул нерсеге, бул түшүнүккө элдер даяр эмес болчу, түрк эличи. Ошондуктан түрк элинин кээ бирөөнүн ичинде кыжыры келип, жини келип, таарыныч пайда болуп, кек сактап калган болчу да. Анан кийин мындай бир травма бар болсо, сөзсүз бир жерден чыгат да бул травмачы. Анан ошондуктан Эрдоган дагы өзү диний бир мектепти бүтүргөн киши болгондугу үчүн ошондой өзү динге жакын болгон, жанагы ичинде жини келип кек сактап калган көбүрөөк кишилер Эрдогандын артынан эришет. Ал эми Кыргызстандын ичине силерге аябай зыяны тие турган нерсе деп бул нерсени айтып атканы таптакыр туура эмес нерсе да. Себеби биздин дин менен таптакыр немебиз жок. Травма деген нерсе жок биздин кыргыз элиндечи. Себеби бизде илгертеден кыргыздар динди такыр неме саясат үчүн колдонгон эмес да. Динди үйрөнгөн бул аалым кишилер кыргыз дүйнөнү кыдырып, Меккеге чейин барып, жолдон бир нерселерди үйрөнүп, жөн эле Кудайга барып сыйынып, жардам сурап, же болбосо кечирим сураганды эмес, Көкө Теңир дегенди сыйлаш керек, Манас дегенди сыйлаш керек, же болбосо кымыз дегенди сөзсүз эле динди кармап калдым деп туруп оронуп калбаш керек деген сыяктуу нерселерди көрсөткөн эмес да. Булар эркин болууну, жашоодо динден да башкачараак чыныгы жашоо бар экенин көрсөткөнгө аракет кылган кишилер болчу. Ошондуктан бизде дин жөнүндө травма жок. Ошол себептен менин оюмча бул нерсе туура деле эмес го деп ойлойм. Түркия жана дин маселесинде блог жазып дагы жарыяладыңыз. Ал жактан дин дайым саясий курал болуп колдонулуп келген, динге байланыштуу улуттук травмасы бар деген ойлоруңуз менен бөлүштүңүз да. Ушул туурасында кененирээк токтоло кетсеңиз. Мисалы Ататүрк келгенге чейин
Осман империясы деген бар емес беле? Ал империя дайыма исламдын желегин көтөрүп жүргөн бир өлкө катары көрүлгөн да. Ошондуктан бардык закондору дин менен байланыштуу, шарият менен байланыштуу болуп келген да. Ататүрк келип туруп, уже бул таптакыр эскирди. Биз жаңы системага өтүшүбүз керек. Жаңыча ойлонуп, дин деген нерседен эркинирээк болушубуз керек деген нерсени алып келген. Бул эркин болушубуз керек деген нерседен корккон кишилер ичинде баякы күнөө кылдыкпы, туура эмес кылып атабызбы, Ататүрктү ээрчип туура эмес кылып атабызбы, балким биз деген пайгамбардын сөзүн айткан бир кишини ээрчишибиз керек деген өзүлөрүнүн ичинде күнөө сыяктуу бир сезим бар да. Ошондуктан өзүлөрүн кечирбей келген да адамдарчы. Өзүн кечирбеген адам кечиримди Кудайдан сурайт. Кудайдан кечирим сураган адамды болсо, ар ким колдоно берет. Кудай мындай деп айткан, Кудай тигиндей деп айткан депчи. Эми Кыргызстандагы дин маселеси тууралуу токтолсоңуз, мына сиз мырк молдо деген терминди колдондуңуз да. Алар кимдер? Мырк молдо деген ким? Мырк молдо деген бул өзүн тааныбаган адам да. Өзүн тааныган эмес, өзүн тааный электен мурда Кудайды тааныганга аракет кылган кишилер да. Өзүн тааныбаган киши Кудайды эч качан таанышы мүмкүн эмес да. Ошондуктан Кудайдын мындай деп айткан, тигиндей деп айткан деп ар кимдин айткан сөздөрүнө жараша ишенип, ошого жараша элди үгүттөп, коркутуп, үркүтүп, чүмкөнүшүң керек, же сакал коюшуң керек, же койбошуң керек деген ызычууларды чыгарган кишилерди мырк молдолор деп койгон да. Буларды илгерки куйручуктар, же болбосо акындар, төкмө акындар, Токтогул деген сыяктуу кишилер, Калыгул Байуулу деген кишилер тыйып отургузуп койгон. Сен эмнени айтып атасың? Өзүңдү биринчи тааныбай туруп, каяктагы нерсени сүйлөп атасың деп коюшкан да. Мырк молдолор ушулар. Дагы урустуроо, соңку кезде Кыргызстанда динге болгон саясат катаалданып жатат деген дагы пикирлер айтылууда. Мисалы, ошол эле баннерлерди илүү, азанга чектөө киргизүү, ушулар туурасында сиз кандай ой жүгүртөсүз, же болбосо сиздин пикириңиз кандай? Менин оюмча туура. Себеби адамдар деген диндин эмне экенин өзүлөрү түшүнүшү керек. Ушундай суроолор дайыма суралып турса, эмнеге жамылыш керек, эмнеге жамынбаш керек, азан эмнеге окулуш керек, эмнеге айтылыш керек, эмнеге айтылбаш керек деген суроолор суралып турган сайын адамдын аң сезими, ойлонуусу өрчүйт да. Мындай жөн эле таң улап туруп, сен намаз окуйсуң 5 маал деген сыяктуу шарият режиминде жашаган өлкөлөрдү билесиңер. Ал жактагы кишилердин аң сезими аябай эле төмөн да. Ошондуктан ал жакта терроризм, режим деген сыяктуу нерселер менен биленет да. Рахмат айтам, жарандык активист, Сибат окуу жайынын бүтүрүүчүсү Төлөбек Нурдинов менен ошол эле өлкөдөгү дин жаатындагы талкуулар, мындан тышкары Түркиядагы акыркы болуп жаткан окуялардын тегерегинде баарлаштык. Берүүбүздү улантабыз. Кыргызстандын улуттук оймолор аталышындагы китептин бет ачары бүгүн Бишкектеги Гапар Айтиев атындагы сүрөт музейинде өттү. 200дөн ашык оймо чиймелерди топтогон авторлар Кыргыз элинин жашоо образы, тиричилик шарты, байыртадан айрына чөйрө, табият менен тыгыз байланыштуу болуп келгенин белгилешкен. Табият Кыргыз элинин үйү дагы дүйнөсү да болуп, ансыз жашоо мүмкүн деген ойду белгилей кеткен. Кыргыз оюнун туу чокусу ошол эле шырдак менен алагийиз экенин билебиз. Шырдак ушул алагийиз бир караганда гүлгө толгон даркан талааны элестетет. Аталган китептеги камтылган кыргыз оймо чиймелери туурасында авторлордун төмөндөгү оюн сунуштайбыз. Кээ бир учурда биз байкап калабыз, кыргыз улуттук оймо туура эмес пайдаланган учурларда. Ошондуктан бул Рендиндин китебинде сүрөтчү жана орнаменталист Рендин ар бир оймого интерпретация берет, илимий интерпретация. Ошондуктан биз туристтерге жалпы жааматка туура оймонун маанисин, семантикасын туура түшүндүрүшүбүз керек. Беле кетсек, элдик оюлардын сыйкырдуу күчү үй бүлөнүн куту, анан тынчтыгын жаман көздөн сактайт деген дагы түшүнүгү бар деп айтылып жүрөт. Түркүн оюлар менен коозолгон үйдө көзү көрүнбөгөн күч жашайт. Ал күч адамга дайыма жаркын үмүттөрдү, таттуу кыялдарды тартуулайт дешет китептин авторлору. Ушундай кабарлар бүгүнкү жаңылыктардын чыгарылышын толуктады. Болуп жаткан окуялар 11 чекит KG сайтына дагы жайгаштырып жатабыз. Мен Айгерим Жаныкул, көңүлдү кеч каалайм. Кайрадан эртеңки күнгө чейин амандашканча саламатта калыңыздар.